Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3-сентябрь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарынын абасы таза, тынч району болуп эсептелген Төлөйкөн микрорайонунда жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш кабаттуу домдун үчүнчү кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул сатылуучу квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер Төлөйкөн микрорайону, туугандар. Сатылуучу квартирабыз болсо ушул беш кабаттуу домдо, адреси болсо Төлөйкөн 21, сериясы 105. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Төлөйкөн микрорайонунда Кооператив көчөсүнүн боюнда жайгашкан Эгер Белди билесиздер, э? Эгер Белдин жанында Ак Сарай кафеси, мына Ак Сарай кафеси болуп калат. Ак Сарай кафесинин жанындагы мына ушул көчөгө кирип, бул жака 20 метр түз жүрүп келсеңиздер, оң тарапта ушул дом жайгашкан. Домдун алды кеңири, детский площадка, парковочный место, бүт баардыгы кеңири экен. Негизинен квартира алып аткандар домдун алдына дагы карайт. Андыктан домдун алды кеңири экен, эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Сатылуучу квартирабыз үчүнчү подъездде, үчүнчү кабатта. Сатылуучу квартира тууралуу азыр маалымат берип баштайм. Мына, туугандар, эки темир эшик келе бересиздер. Сериясы 105. Сатылуучу квартирабыз үчүнчү кабатта жайгашкан. Анан жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, билесиздер, балкондорун, санузелдерин кошпогондо таза 65 квадраттык метр чыгат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы албетте эле бар экен. Мына, туугандар, квартираны ачып, түз бул жака жүрүп келе бересиздер. Мына бул биринчи бөлмөсү, зал болуп калат. Анан бул жакта балкону дагы бар. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Туугандар, ремонту жок, бирок алып, кийин каалагандай ремонт кылып кирип жашай бересиздер. Ушул жери деле негизинен плюс. Эми азыр ээси ремонт кылып сата турган болсо, балким, сизге жакпай калат же акчасы туура келбей калат. Бул жерде без ремонт алып, каалагандай ремонт кылып кирип жашай бересиздер, кудай буюрса. Так, ушундай. Анан мына квартирага кирип эле сиздер солго буруласыздар. Солго бурулсаңыздар, мына ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Бүт баардыгы жакшы. Анан буюм-тайымдарды көрүп атасыздар, эми бүт баардыгы кетет, сиздерге пустой кылып өткөрүлүп берилет. Ушул информацияны дагы эске алып коюңуздар. Анан бул жагы дагы бир бөлмөсү. Отоплениянын батарейкалары бар, стояктары жаңыланган. Ушул информация дагы негизи көбүн кызыктырат. Ошол себептен мен зерикпей айтып атам. Анан бул жагы мына экинчи балкону. Анан, туугандар, сквозной дедим го, мына мына жактан Кооператив көчөсү болуп калат, караңыздар, чоң жолдун боюнда жайгашкан. А мына жер дагы машина өтө турган жол. Мына жерге машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. Кыскасы, домдун эки тарабы тең кеңири. Дагы кандай маалымат берсек? Документтери так, техпаспорту бар, документтери сонун экен. Эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Анан бул жагы мына санузел, ваннасы. Так, бул жагы кладовкасы. Көргөзбөй эле коеюн, кладовкасын билесиздер, бар. Так, бул жагы болсо баарыңыздар эле билген кухня болуп калат. Мына ушундай, туугандар. Айнек терезелери жөнөкөй, отоплениянын батарейкалары бар. Анан ал жактан домдун алды деле көрүнүп калат, караңыздар. Мына мектеп, туугандар, мектептин эле бет маңдайында, кудай буюрса, жашай берет экенсиздер. Жакшы, мага жакты. Тем более мына Төлөйкөндү билесиздер, э? Тынч, сонун, өнүккөн, абасы таза, тоого жакын болгон райондордун бири. ХБК, Ошский районго барсаң, кадимкидей ысык да. А бул жака келип көрсөңүздөр, западный тарап кадимкидей салкын, себеп дегенде тоого жакын. А Ошский район менен Кара Суу ал, Ошский район менен ХБК болуп калса, ал немеге жакын болуп калат, Кара Сууга, ошол себептен ысык болот. А бул жак болсо тоого жакын, ошол себептен салкын, туугандар, ошону эске алып коюңуздар. Так, эми сатылуучу ушул үч комнаталуу квартиранын баасын айтайын. Мына жерде санузелин көргөзүп коеюн. Мына. Баасы болсо канча дей турган болсоңуздар, 58 000 долларга бааланды. 58 000 доллар, анан ала турган реальный адам болсо, дагы кеми бар дейт. Эми айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер. 58 000, анан жакшы кеми болот. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу даяр үч комнаталуу квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эң негизгиси, үчүнчү кабатта жайгашкан.